Достор, ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, урматтуу мекендештер! Мына экрандагы могул катар турган уйлар беш уй экен. Анан могул ургачы торпоктор сатылат, достор. Бомба швейцар. Бүгүн 26-август 2025-жыл, Чүй облусу, Жайыл району, Новониколаевкадабыз, достор. Мына биз сиздерге азыр видеонун жүрүшүндө полностью бир четтен тартып маалымат берип өтөбүз, достор. Сиздер лайкты басып, колдоп туруңуздар, каналга катталганды унутпаңыздар. Ассалому алейкум, кандайсыз, жакшысызбы? Жакшы, жакшы. Охо, бул швейцар каяктан таптыңыздар? Канча баш бул жерде? Бул жерде 11 баш. 8, 9, 10, 11 баш. 11 баш швейц ургаачы торпоктор, достор. Мына муну көрдүңүздөрбү? Аларды чистый швейц торпоктор, достор. Мына жвачка чайнап кылып турат, достор. Бир коро малга. Бир коро малга. Мынакей, Чүйдүн швейцтери да булар, э? Чүйдүк. Жакшы. Так, булардын эми жаштары кандай эми? Эң жашы канча? Эң Жашы 4 айдан өтүп калды мына. О, басып аткан, а? Басып аткан, ошо 4 ай. Ошондойдон да 5 айда бирөө бар. Анан калгандары 9 ай, 11 ай, 12 айга чейин бар. 12 айга чейин, э? Мынакей, бүт баары ургаачылар. Бүт баары ургаачылар. Мынакей. Бир эркек койгондо бир коро мал болуп калат да. Ооба. Ким алса. Бир эркек кошсо, бир коро мал болот, достор. Мына оларды караңыздар, мына свет, көрдүңүздөрбү? Так, булар бүт баары швейц. Мына арасында, достор, мондой болгон токолдор бар экен. Жанагы шер. Мүйүздүүлөрү бар экен, достор. Токол. Эң жаш эле ушул го дейм, а? Да, бирөө бар. Мына Наркынысы турат. Наркы токол, а? Болгон токолдор эң жаштары экен. Мынакей, достор, көрдүңүздөрбү? Светти көрдүңүздөр. Так, эми булардын баасын канчадан коесуз? Жаштарыны канчадан коесуз, могу чоңдоруну? Баасы мына чоңдору 115тен. Чоңдору. 12 айлыктарчы. Могул турганы 12 айлыктар. Анан мына жаштар экөө жүрбөйбү? Эки токол. Могул мына. Жок, аркы. Наркыбы? Ошол менен бирөө бар. Эң жашы ошол экөө эле. Алар 80 миңден. 80 миң. А чоңдоручу мына? Булар чоңдору 115 миңден. Чоңдор 115 миңден. Булчу. Келишип мал алыс жолдор бар. Кеми болот, а? Кеми болот. Алыскы жолдор бар. Оптун болсо, оптун баары болсо сүйлөшөбүз. Канчадан болот? Оптун баары болсо 105тен. 105тен. 11 баш. 11 баш. Азыр булардын эми эң чоң эмес, кичинеси эмес, могу среднийлер, а? Ортодогулар. А ошолор канчадан? Булар 95 миңден. 95 миңден. Мисалы, азыр арасынан тандап алайын, экөө, үчөө дегендер канчадан болуп калат? 115тен болот. 115тен болот, а? Мына Ооба. моюндары бүт билтеңдеп турат. Алган көзү эле билинет да. Моюндарды көрдүңүздөрбү, достор? Мондолгон. Булар уй боло тургандарлар, карасаңыздар. Мына моюнду. Жөн эле. Желиндерди караңыздар мына. Булар торпогунда эле уже желин сала баштаптыр. Желини билинип турат да, запаскаларчы. Ооба. Мына. Мондай болгон. Жакшы. 11 баш дедиңизби? 11 баш бар. 11 баш экен мынакей. Бүт баары бирдей. Порода, а? Бүт баары швейц. Бүт баары швейц ургаачылар, достор. Мына. Кулактар шалпайып, шалпайып. Кулагынын ичи ак. Мына мурду ак, ичтери ак экен, мондай болгон швейц. Жакшы. Мындан кийин могул уйларды тартып көргөзөбүз, достор, мына. Так, булардын эми доставкасын кандай уюштура аласызбы? Кыргызстан боюнча доставкасын машиналарды сүйлөшүп берем. Жол киренин өзү төлөйт. Жол киресин өзү төлөп түшүрүп алат. Жакшы сонун кылып доставкаларды уюштуруп берем. А доставкада эми жылкы жүктөшү мүмкүн, же бээ жүктөшү мүмкүн. Аларды жүктөбөй, өздөрүнүн гана жүктөшкө аракет кылам да. Камазистер менен сүйлөшүпчү. Камазистер менен сүйлөштүрүп коем. Хозяин алган адам өзү сүйлөшө берет. Жети областка тең. Жети областка тең. Так, Баткен, Лейлекке чейин барат биягы. Алыс. Мынакей, достор. Лейлекке чейин жибере беребиз дейт. Машинаны таап беребиз дейт. Азыр мындан кийин эми могу беш уйду тартып көргөзөбүз, достор. Сиздер видеону алыстабаңыздар. Так, мынакей могу беш уй. Бир, эки, үч, төрт, беш. Экөө токол экен, момунда алган түшпөйсүздөр. Ошол экөөнүн тең балдары бар. Экөө тең музоолубу, а булар? Музоолу. Булар канча? Топогу, мунун топогу эркек. Эркек, э? Бул канчаны тууду? Биринчи тутта. Биринчи тут кунажы булар, а? Биринчи тут. Порода швиц. Таза кандуу швиц. Таза кандуу швиц мынакей. Муну көрдүңүздөрбү? Так, бул канча сүтү бар азыр эми? Сүтү жакшылап берсем 22ге чейин берип атты да. 22ге чейин. Жакшылап жеп тойсо, 22ге чейин дейт. Биринчи тут эми. Жакшы. Мынакей. Так, бунун баасы канча? Бунун баасы баласы менен 285. Мына жерде музоосу турат. Чоң турат. Эркектер экен. Ошону менен 200 канча дейсиз? 285. 285 миң, достор, мына музоосу менен. Эркек музоосу менен. Музоосу эркек экен. Так. Экинчисин өтөй, ал арт жагынан дагы көргөзөбүз. Желиндерин, достор. Бул экинчиси канча бул? 225 миң. 225 миң. Бул да музоосу менен. Айда ананы. Анын музоосу аркы ошол эркектин ар жагында турган. Эки ошол эркек. Мына. Аркы жагында бекен турган. Темный раагы. Темный раагы мынакей. О, торпоктору канча айлык болду уже? Берки немеге 2 ай болуп калды. Эркек муну. Эркек, мунун Муну торпогу. Бунун баласына. Аркынсына 3,5 ай болду муну. Бул 3,5 ай экен. Так, мунун сүтү канча бар ошондо? Бунун сүтү 18ге чейин берет. 18ге чейин берет. Бунда порода швиц, а? Таза швиц. Таза швиц. Так, мунун канча сүтү бар эми? 18 литр сүтү бар. 18. Кайрадан сурап койдук мына. Жакшы. Мынакей могул жвачка чайнап турган. Гигант. Гигант, чоң экен булар. Бул Түшүнбөдүм. төртүнчү туут болот, 7,5 ай бооз. 7,5 ай бооз. Ала-Тоо менен швиц смесь. Порода. Порода. Жакшы. А канча сүт берип жүргөн бул? 28ге чейин берген. 28ге чейин берген дейт мынакей. Мындай болгону. Так, бул гиганттын баасы канча? Бул 280. 280 миң. Мынакей. Булардын эми айтылган баасынан кеми бар да. Бар. Түшүп бересиз да. Бар. Баардык жерге доставканы уюштуруп беребиз. Баасынан түшүп, доставканы уюштуруп беребиз дейт. Жакшы. Так, бул төртүнчү уйчу. Бул Ала-Тоо, чистый Ала-Тоо. Так, өзүбүздүн Ала Тоодон. Бул да өтө бийик экен. Чоң, чоң. Мындай болгон. Бул канчаны тууган уям? Бул экинчи туут. Экинчи туут. Бул да боозбу? Же саанбы, кандай? Бул бооз, булар эле бооз. Бул да бооз. Наркылар дагы. Наркыларда бооз аркыл 2 ай болуп калды. Кызыл нокточо. Кызыл ноктого. Наркыл 1 ай болду. Наркы биринчи турганга 1 ай болуптур. Бооз экен. Так, буну канча бооз дедиңиз? Кайсыны? Бул төртүнчү. Бул 3,5 ай болду почти. Ала Тоого 3,5 ай, э? Так, анда бул саан экен да. Саан да. Канча сүтү бар азыр? Сүтү 15-16 литр сүтү бар. 15-16 литр сүтү бар. Жакшы. Так, бунун баасын канча коесуз? Бунун баасын өзүм 175. 175 миң, достор, мына. Өзүбүздүн Чүйдүн Ала Тоо уйларынын породасынан болгон. Таза Ала Тоо. 175. Кеми бар. Кем бир аз түшүп берем жолуна. Бир аз түшөбүз дейт. Жакшы, так. Бул акыркы уй, бешинчи. Бул канчаны тууган эми? Бул төрттү тууду. Төрттү тууган уй. Бооз. Бооз канча? 4,5 ай болду, почти 5 ай. Почти 5 айга кетип атат дейт. Онда 4,5 ай бооз. Бул канча сүт берип жүргөн эми? Сүт 22ге чейин берген. 22ге чейин, а? Жакшы. Так. Каналдары мына, каналдар. Бул сүт каналдарын көрдүңүздөрбү, монда болгон? Желиндери таза, э? Тап таза, жоош. Турган Жакшы. жеринен саап кете бересиз. Анда болгон. Бул дагы швиц да? Мынакей. Так, бунун баасы канча? Бунун баасы 155. 155 дейт. Мынакей, достор. Бул 155. Швиц. Могу өзүнүн Ала Тоо. Могу бийик, сөөктүү уй экен. Чоң. Мына. Так, бул жана жакын бооз. Желин уже толтура баштаптыр, көчүктөр чоңой. Мынакей, достор. Гигант. Өтө чоң экен. Так, могу акыркы баягы швицтер эки. Таза швицтер, достор, мына. Онусу өтө бийик экен. Так, ушундай баалар, достор. Мен экранда номерди калтырам. Мен сурабаган, мен бербеген маалыматты, достор, сурасаңыздар болот. Толук маалыматты. Биз видеону аяктайлы, достор. Лайкты басып колдоңуздар только.